Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейдж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Бүгүн 30-май 2025-жыл. Жалал Абад областынын Базар Коргон районунан сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган 24 баш мына ушундай болгон эркек мачинский гисар породасындагы баткендин козулары сатууга чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Өзбекстан, Кыргызстан, баардык жактарга доставка бар. Бөлүнүп да сатылат экен, эгер туура келсе, оптом деле сатыла берет экен, туугандар. Козуларды жакшылап байкап көрүңүздөр. Баардыгы тегиз, сыны сыпаты келген 24 баш мына ушундай болгон тегиз козулар сатууга чыкты, туугандар. Баардыгы чоң чоң, 4 айдан 5 айга чейинки, 4 айдын тегереги, 5 айга чейинки болгон козулар экен. Бул козуларга коюлуп аткан баа 15 000 сомдон кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Жакшылап байкап көрүп, эгерде көңүлүңүздөргө жаккан болсо, Базар Коргонго жеринен келип көрүп алыңыздар. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, анда видеовызовдон чалып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Сөзсүз Өзбекстанга дагы, Кыргызстан, баардык жактарга доставкалар болот, кудай кааласа.